хирургтар мээлери бириккен негиздерди ажыратыш үчүн виртуалдык реалдуулук технологиясын колдонушту. Бразилиядагы жана Британиядагы дарыгерлер 3 жашар Бернардо менен Артур Лимага операция жасаардан мурда техниканы сыноо үчүн баштарына атайын аппараттарды кийишкен. Мында операцияны жасардан алдын узак пландаштыруу иштери жүрөт. Баары пландагыдай болду. Биз виртуалдык реалдуулукка жасаган симуляциялар иштетилди. Эми чыныгы операция тууралуу. Мен ал операция үчүн Риого барып, команда менен бирге операция жасадым. Андагы дарыгерлердин тобу өзгөчө таланттуу болчу. Тажрыйбабызды колдонуп, биз бул операцияны ийгиликтүү жасай алдык. Британиядагы дүлөй адамдардын тобу бул көз айнекти сынай башташты. Ал телефонго туташканда сүйлөшүүлөрдү субтитрге айландыра алат. Программа ким сүйлөп жатканын тааный алат. Аны жакында ЕЕ телефон тармагынан ай сайын акча төлөп колдонууга жеткиликтүү болот. Кемеден учурулган учкурсуз тик учактын жаңы түрү алгачкы жолу асманга көтөрүлдү. Кытайдын авиация өнөр жай корпорациясы тарабынан иштелип чыккан AR-500CG учагы адам башкарган учуу, конуу, абада конуу жана тегиз конуу сыяктуу окуу курстарын аяктады. Samsung Electronics ойлоп тапкан ультра жука айнектин бир бөлүгү эң акыркы бүттөлүүчү смартфондордун алдыңкы жана арткы беттери үчүн иштелип чыккан. Алар Вьетнамдагы заводдорунда айнектин ашыкча ийкемдүүлүгүн бир катар сыноодон өткөрүшкөн. Конкуренттер менен атаандаштык күчөп турган кезде алар бул телефондун эң бышык экенин айтышууда.